Бириккен Улуттар Уюму эл аралык уюмдардан 2016 жылга карата гуманитардык жардамдарды уюштуруу үчүн 20 миллиард 100 миллион доллар акча жыйнууга чакырды. Уюмдун маалыматына ылайык, келерки жылга эсептелген дүйнө жүзү боюнча жардамга муктаж 90 миллионго жакын кишиге көмөк көрсөтүү үчүн аталган сумма керек болуу аныкталган. The overall picture is bleak. Кырдаал өтө оор. Адамдардын жапа тартканы билинмегендиги менен абал экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки маалга окшоп калды. Учурда 87 миллион киши жардамга муктаж. 2016 жылга барып алар 100 миллиондон ашары күтүлүүдө. Аны менен бирге эле күтүлбөгөн кырсыктардын саны да өсүп жатат. Жыл аягына чейин Бириккен Улуттар Уюму рекордтук деңгээлде экономикалык кризиске учурады. Чыгымдардын жалпы саны 10 миллиард доллардан ашкан. We appeal with our partners for Биз гуманитардык жардамды үзгүлтүккө учуратпоо үчүн өнөктөштөрүбүздү 20 миллиард 100 миллион доллар чогултууга чакырабыз. Бул көрсөткүч мындан 10 жыл мурун туш келген кризистен 5 эсе көп болуп жатат. Учурда абал өтө оор. Азыркы тапта Сирия, Ирак, Йемен жана Түштүк Судан көбүрөөк жардамга муктаж болуп турат. Гуманитардык жардам керек болгон кишилердин саны дүйнө жүзү боюнча 60 миллионду көрсөтүп калды.